Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге арзан Spark автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Эгер кызыккандар болсо, WhatsApp'тан жазсаңыздар болот. Так, бисмилля дегенде эле муну акчасынан баштайлы. Кореядагы акчасы 3800 доллар, достор. Болор баасы биздин кызмат акы бүт баары кошулгондо 3800 доллар. Так, машинабыз 2019 жылкы, эч кандай алмашылган деталы жок, краска болгон жери жок, бүт баардыгы таза. Эми бисмилля дегенде ичиге өтөлү. Бесключевой доступ бар, достор. Бисмилля деп ача алып, электропакет, бүт баардык айнектер, достор, арт жактардагы. 2019, бул жактан көрсөңүздөр болот. Орундуктар ушундай тряпичный эле таза болгон, кара. Бисмилля деп олтурганда, достор, эчтеке жок рульда, рулдун өзү. Бул жактан көрсөңүздөр болот, ушундай кнопкалар бар, достор. Фарлар ушул жактан жанып, Кореянын мышыгы. Так, старт стоп бар бул жакта. Монитор жок, климат контроль бар, достор. Так, бул жакта эч кандай булукпайт, достор, теппейт. Машинабыз сонун, 163 000 оригинал пробегте. Ушундай эки ачкычы бар жана мынакей, достор, эч кандай алмашылган жери жок, краска болгон жери жок, бүт баардыгы таза деп турат. Муну бул жака алып коелу. Ушундай видеорегистратор бар, арт жакта да бар. Ушундай мышык келип алды, бул мышыкты да кошуп салып беребиз деймби. Тамаша, артта иштейт, достор. Так, салон таза. Буюрса, өзүңүздөр эле жууп койсоңуздар болот. Акча кетирип, акчага жуудурсаңыздар болбойт, эми таза эле. Так, куйругуңдабай эле жаап салбайын. Арт жакты ачалы эми. Ачканда, достор, видеорегистратор турат бул жакта, уралган эмес, таза. Могу заводской герметик, бүт немелери турат могу. Так, эмне дейт эле, унутуп калдым. Короче, турат заводской болуп, достор, бонусу бар. Муну көтөрүп, мындай да сиздерге кошо барат Кыргызстанга. Бисмилля деп ачканда, так, бул жакты акырын бутума коеюн. Мынакей, бүт заводской герметиктер өз ордунда турат. Так, бул жакты да ачалы. Ачканда, достор, мынакей, бүт баардыгы таза, көрдүңүздөр. Заводской герметикте бүт. Муну алалы, кайра өз ордуна салып коелу. Так, ух, ушундай таза Spark автонаасын айдайм дегендер үчүн сонун бир вариант. Болгону ушундай жерлеринде минустары бар, ошол себептен бир аз арзан да. Эми Кыргызстанга алып барып өзүңүздөр айдасаңыздар болот жана үстүнө акча кошуп туруп сатсаңыздар да болот да. Ички абалдары бүт сонун, таза. Объем 1, бензин, достор. Мынакей, ичи да кенен, сонун. Печка сонун болуп иштеп атат, достор, ысык болуп. Бүт баардыгы жакшы. Куйругуңду ал, жаап салам азыр. Бесключевой доступ бул жакта да бар. Мындайлары менен ушул, достор. Дөңгөлөктөрдү айталы эми. Дөңгөлөктөр арт, алды, асты, так, бир 50-60 проценттей бар, арты болсо 60-70 проценттей бар. Колпактары менен, оригинал колпактар, достор. Эми мотор жакта ачалы дагы, видеону жыйынтыктайлы. Муну Владивосток менен салсаңыздар, кымбатка түшөт. Андан көрө контейнер менен эле салганыңыздар оң, 1500 доллар болот контейнер. Мынакей, достор, сонун болуп иштеп турат. Бир сыйра жууп койсоңуздар болгону. Ошол буралган эмес, таза, бүт баардыгы өз ордунда турат. Ушундай таза, достор. Моторду да жууп койсоңуздар болду. Ошол стоп, бүт фаралар, бүт баардыгы бүтүн. Болгону могул жеринде карасаңыздар, бир аз кирип калган жери бар да мындай. Ошол краскасы көчкөн эмес, баардыгы сонун. Ушундай машинаны алалы. Бирөөнүн местосуна коюп тартып атабыз. Бисмилля деп. Сонун, достор. Ух, печка аябай катуу ысыды. Иштеп атат. Радио коелу. 10분 쉬고 막 이렇게 길게 쉬더라고요 좀. 쟤는 좀 MSG가 많이 들어가. Өчүрүп салалы. Ушундай, достор. Эгер кызыккандар болсо, жазыңыздар. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Салам алейкум.